Барына салам. Бул баштан башта. Садыр Жапаров толкандуу ишке кирсе, бажыдагы коррупцияга шектелген Райымбек Матраимов камалат деп эл алдында сөз берген. Райым миллион, Райым миллион камалат. Мен азыр толкандуу ишке кириш элекмин. Киришкенден кийин камалат. Бирок 15-апрелде Матраимовго козголгон кылмыш иши токтотулду. Бул тууралуу шаар тургундарынын оюн сурап көрдүк. Негизи вообще туура эмес да. Мисалы мамлекеттин акчасын ичип жеген адам отуруш керек. И андан кийинки вообще бийликке да отурузбаш керек да андайларчы. Мне кажется, это был неправильный поступок, потому что он должен быть в тюрьме за свои, за то, что он воровал у народа и так далее. И взять и отпустить после таких громких слов, что он говорил, что обязательно его посадят, это как-то неправильно. Ичип жегендер жок, чыкпай камалып өз жазасын алсын дейм. Элдин акысын жегендер эмнеге жашап жүрөт, эмнеге чыгарып коет аларды? Убалдан коркпойбу? Өзү сөзгө тургандан кийин, значит, аткарыш керек эле да. Бошотпош керек ал адамды. Сиз айткандай кылмыш кылып коюп, эркиндикте жүргөндөргө дагы ичим атышып атат да ошол. Азыр жалаң Матраим эмес, Матраимга окшогон байлар толтура азыр. Любой кишини чукусаң да этиги депутаттардын арасынан миллионер болуп чыгат. Ошондойлор үчүн Кыргызстан вообще өнүгүп өспөй келет да ошонго чейин. Отургузду до конца отуруш керек. Конфискациялаш керек полный имуществосун. И соттош керек. Андай адамдар вообще боштондукка чыкканга дагы бийлик бутактарына отурганга да акысы жок да. Ал эми бул боюнча сиздин оюңуз кандай? Комментарийге өз оюңузду калтырыңыз. Биздин каналга жазылууну унутпаңыз. Кайрадан көрүшкөнчө, барыңыздарга аманчылык.